Бир кишиге 50 сомдон туурабы, бир капельница коюп атабыз да. Канчадан коюп бересиз? Жок, ошону айтып атам, 50 сом эң арзан мен. Нормально, нормально. 50 сом болду, 50 сом. Биз азыр просто группага таштайбыз эже, ушундай ушундай жерге коюп ачып атабыз, ушундай келип туруп, каалагансыздар сайдыра бериңиздер деп. Хорошо. Эртеңден. Канча кишиге чейин бата алат комнатага, канча Эки эле кишиге? Да. Эки Если киши. дагы бир кровать койсо, үч киши болот. Сизде канча кровать бар? Экөө эле да. Эки кровать да. Да, бирөө коюш. Эртең менен канчадан баштап иштеп баштайсыз? 8де. 8ден баштап. Эртең менен 8ден кечки канчага чейин? 4кө чейин. 4кө чейин. Болду, рахмат. Жакшы экен. Кровать барбы, бош кровать? Бул ушул комнатаны стационарга алып атабыз. Эжеке менен сүйлөштүк. Бияк эле. Номуна бербейсиз. Мону ачпайсың только. Умойный. Ушуну. Кол жууган керек. Буюрса, эртеңден баштап райондун жашоочулар келип, ушул жерде капельница алып кетсеңиздер болот. Ушуну эле. Больницада. Урмат жамаат, айтып коюңуздар. Мереге сүйлөп койбойсузбу? Ассалому алейкум, жамаат. Мына, буюрса, Кудай кааласа, торговый центрдин үчүнчү этажында мына стационарлык центр ачылайын деп атыр. Буюрса, Кудай кааласа, мына жаштардын демилгеси менен мунун баары. Эми элибиз оорубай эле койсун мындан ары. Мындан ары сыркоодон алыс болоюк, жакшылык болсун. Мына эжекебизге да рахмат, ушул жерден келип өзүм неметип берем деп атат. Бактыкеге да рахмат, ушинтип арзаныраак кылып берип атат. Келип, ушул жерден очередке туруп эметпей, келип, ушул жерден капельницаңызды алып кетиңиздер. Рахмат ке. Эмне десем, ушул Делюкстан келип, атайын балдар процедураны ачып атат. Могу аптекадагы эже как раз ушул жерде иштейт экен, ушул жерден келип өзү капельница коюп берип турам деди. Төрт же үч палата болот, койка болот. Койка. Ошол жерге жатып, очередте капельница алып турса болот да, буюрса. Эми эл, буюрса, Кудай кааласа, жакшы болуп кетсин. Рахмат. Келиңиздер, оорубаңыздар. Байке, эмес, киши башына 50 сомдон каждый капельница, аны айтып кетели. Эже ушундай айтты, бир кишиге 50 сомдон коюп берет болот. Ошо колдон келсе, ошол жерге келип, буюрса, аман эсен сакайып кетейик дагы. Мынакей, буюрса, эртең бул жер даяр болот. Эртең менен 8ден баштап келиңиздер.